Туугандар, 6 сотых участок сатыкка чыкты фундаменти менен. Ассалам алейкум, урматтуу Талас тургундары! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Талас шаарынан 6 сотых участок сатылып жатат. Участок издегендер болсо, видеого көңүл буруңуздар. Дарегин сиздерге түшүндүрүп берели. Манас көчөсүндө жайгашкан, Тынчтык конушуна жетпейт, Луговая көчө менен кесилишет. Туугандар, бул ошол Манас көчөсү, участок ушул көчөдө жайгашкан. Ал эми бул көчө Луговая көчөсү. Которбай көчөсү менен келсеңиздер болот же ошол Манас көчөсү менен да келсеңиздер болот. Көпүрөдөн кайрылганда жетинчи тамдан кийин жайгашкан участок. Бул тамдын жанында, ошондой эле жанында контейнер бар, туугандар. Аянтын силерге түшүндүрүп берели. Бул фундамент 2 метрден башталат, участоктун аянты. Бул контейнер 2 метр жетпейт, узуну фундаментке чейин барат. Ал эми бул жагынан, туугандар, болжол менен 3-4 метр участокко карайт. Документи бар. Баасы боюнча айта кетсек, ээси 1 200 000 сурап жатат. Төмөндөгү номерге чалып, ээси менен сүйлөшсөңүздөр болот. Видео жакса, лайк басып коюңуздар. Участок издеп жүргөн тааныштарыңыздарга ушул видеону жөнөтүп коюңуздар.